Жаңырған аптаның алғашқы күнінде қауыр малымат программасы менен таныстырып, студияда Азамат Жээнбеков, саламатсыздар ба? Алғаш бүгінгі чарылыштан қысқача. Президент болом дегендердің саны 24-кө түшті. Алғаш өлкө басшылыққа 59 талапкер қатталған. Ошто Таштандыдан аял кишинин башы кесилген сөөгү табылды. Үрөй учурган окуя боюнча шаардык ички иштер башкармалыгынын ыкчам тобу иш алып барууда. Казакстандын көкпар оюну боюнча кыргызстандык курама команда 4-1 эсебинде жеңилип калды. Финалга чыккан курама команда буга чейинки атаандаштарын ири эсеп менен артта калтырып келген. Жапаровтын тарапкерлерине 5 жана 8 жылдык камак мөөнөтү суралды. Камактагы экс-депутат Садыр Жапаровтын туугандарына жана тарапкерлерине мамлекеттик айыптоо 5 жылдан 8 жылга чейин камак мөөнөтүн сурады. Бүгүн Бишкектин 1 май райондук сотунда тараптардын жарыш сөзү башталды. Алардын адвокаты Шарабиден Токтосунов Азаттык радиосуна билдиргендей, прокурор айыпталып жаткан 12 кишинин 11-ине 5 жылга, бир кишиге 8 жылга кесүүнү сураган. Адвокаты аларды актоону суранды. Кийинки отурум 4-сентябрь өтөт. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Садыр Жапаров быйыл 25 мартта кыргыз-казак чек арасынан кармалып, УКМКга алынып келинген. Ошол эле күнү УКМК алдында топтолгон анын тарапкерлери милиция менен тирешип, кармалган 100 адам 12 камакка алынган. Арасында Садыр Жапаровдун баласы жана бир тууган агасы бар. Аны 11 жыл 6 айга күчөтүлгөн тартиптеги абакка кескен. Жапаров сот чечимин бийликтин буйругу деп баалаган. Адвокаты Бишкек шаардык сотуна кайрылган. Жапаров кумтөрдү улутташтыруу талабы менен 2013 жылкы нааразычылыктар учурунда өкмөттүн Ысык Көл облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Эмилбек Каптагаевди барымтага алууга тиешеси бар деп айыпталган. Президент болом дегендердин саны 24-кө түштү. Алгач өлкө башчылыкка 59 талапкер катталган. Шайлоо 15-октябрда өтөт. Президентке тарапкерлердин саны 24 кишиге түшкөнүн борбордук шайлоо комиссиясы билдирди. Жалпысынан БШКга 59 киши документ тапшырган. 24 талапкер мыйзамдын талаптарын аткарды, документтерин тапшырып, кол чогултушту. Ошондой эле кыргыз тили боюнча экзамен беришти. Анын 4-ү расмий катталды, калганы текшерилип жатат дейт маалыматта. Ишембе күнү комиссиянын жыйынында 20 талапкер кердин арызын канааттандыруу боюнча чечим чыккан. Анын 15'и белгиленген мөөнөттө чогултулган колдорун тапшыра алган эмес. Дагы 5'ү мамлекеттик тилди биле турганын тастыктаган сертификаттарды көрсөтө алган эмес. Атамбаев Өзгөндөгү көчкүдө жабыркагандарга 200 000 сом берди. Президент Алмазбек Атамбаев Өзгөндө жер көчкүдөн жабыркагандарга 200 000 сом бир жолку жардам берди. Бул каражат 1-сентябрда белгиленчү Курбан айтка жардам иретинде берилгенин президенттик аппараттын басма сөз кызматы Азаттык радиосуна билдирди. Мамлекет башчы бүгүн Ош облусуна жасаган жумушчу сапарынын алкагында жер көчкүдөн жабыркаган адамдар менен кезикти. Жолугушу кырсык болгон аймактагылар жайгаштырылган ынтымак жаңы конушунда болду. Быйыл 29 апрелде Өзгөндүн Зергер айыл аймагындагы Аюу сай айылында жер көчүп, 7 үйдү басып калган. Андан 24 адам наут болгон. Кийинчерээк айыл тургундары үй куруу үчүн коопсуз аймактан жер берилген. Курулуш иштери уланууда. Жаңы конуштун жолуна электр линияларын өткөрүүгө, сууга жана ичүүчү суу менен камсыздоо үчүн 600 миллион сом өлчөмүндө каражат бөлүнгөнү расмий кабарланган. Жабыркагандарга президенттик аппараттан, өкмөттөн жана жарандык коом топтогон каражаттардан да акчалай жардамдар берилген. Атамбаевдин иш сапары андан ары Чоң Алайда уланат. 3-5 майда болгон жер титирөөдө Чоң Алай районунда, Баткен облусунун Кадамжай районунда ондогон турак жайларга жарака кетип, бир катар үйлөр авариялык абалга кептелген. 700'дөн ашуун адам чатырларга көчүрүлгөн болчу. Жаңы өкмөттүн жаш кадрлардан түзүлгөнү көпчүлүктө кызуу талкууну жаратты. Кай бири жаштардын бийликке келгени туура десе, айрымдары ишеним көрсөтпөй сынга алышууда. Кызуу талашка жем таштаган жаңы жаш өкмөттү алдыда үлкөн сыноолор, жоопкерчиликтүү иштер күтүп турары бышык. Коомчулук бекитилген өкмөттөн эмнелерди күтөт? Кабарчыбыз суроо салып көрдү. Өткөн аптанын аягында Жогорку Кеңештин 97 депутаты Сапар Исаков баштаган жаңы өкмөттүн курамын жактырып добуш беришти. Парламент тарабынан бекитилген өкмөттүн түзүмү жаңы доорго 40 кадам программасы менен иштей турган болду. Олуттуу реформаларды жүргүзөбүз деп белсенип жаткан өкмөттү сынга да, алкууга да алгандар болду. Бая келген адамды сындаган бул болбойт, келгенде эми жумушун көрүп, эгер жакшы болгон болсо ыраазылыгыңызды гана билдиришиңиз керек. Ал эми мурдагы өкмөт башчыларындай эмнеге келип, эмнеге кеткенин өзү түшүнбөй, же отчетун бербей, же ишинин результаты жок болуп кетсе, бул ал кишинин өзүнүн деңгээлине жакшы болот деп ойлойм.
Жаңы өкмөттүн жалындуу убадалары сөз жүзүндө калып кетпей, ишке ашырылууга тийиш. Мындай пикирлер эл тарабынан айтылууда. Буга чейинки иштеген премьерлердей болбой, натыйжа көрсөтө билиш керек дешет. Бул өкмөттүн тушунда экономикалык өсүү байкалып, элдин жашоо шартынын жакшыруусун күтүшөт. Айрыкча элге көңүл буруп, элдин жашоо турмушун, мугалимдердин, врачтардын айлыгын, пенсионерлерди жанагы чакыртуу үйлөрдө жашагандардын мушларга жакшы карап, экономиканы көтөрүп, ошолордун айлыгын көтөрүп, жашоону жакшыртыш керек. Элдин проблемаларын чечсе, эми бизде баягы көйгөйүбүз эмне эми бул? Баягы балдарыбызга пособие, мына жаштарды караса, ошол жогору жакта эле отура бербей, айылга келип, айылдык проблемаларыбызды дагы чечсе дейбиз. Жаңы өкмөттө быйылкы жылы чоң жоопкерчилик турат. Октябрь айында болуучу президенттик шайлоонун таза өтүүсүн камсыздап берүү өкмөттүн милдети. Андыктан коомчулук өнөктүктүн таза өтүшүнө шарттар түзүлүп берилиши керектигин белгилешет. Жакында боло турган президенттик шайлоону ошол парламент, ошол эл, ошол селепчилер, ошол оппозиция, ошол позиция ынана тургандай кылып таза өткөрүш керек. Кандайдыр бир тараптарга жеңилдик көрсөтпөш керек. Бардыгына бирдей шарт түзүп бериш керек. Ошондой эле өкмөткө жүктөлгөн башка иштер да көңүл сыртында калбоого тийиш. Азыркы өкмөттүн бийлиги милдети мамлекет ичиндеги стабилдүүлүктү, тынчтыкты сактап калуу. Шайлоо кандай болгон күндө дагы эртеси күнү пикет, митинг, ызычуу тигибу болбой тургандай жагдай кылыш керек. Ал үчүн өзүлөрү эч нерсеге аралашпаш керек. Башка бирөөлөр тартип бузуп атса тосуш керек. Ошон үчүн өкмөт. Жаңы шайланган өкмөт башчы Кыргызстандын 30-чу премьер-министри убактылуу милдетин аткаргандарды кошкондо ушул кезге чейин өкмөттү 29 адам башкарган. Кимиси кандай иштегенине эл татыктуу баасын берип келет. Азиза Пысурманкулова, Замирбек Тойчубаев, 7-чи канал. Кыргызстан эгемендүүлүк жылдарынын басымдуу бөлүгүн саясат менен гана алек болуп өткөрүп жиберди. Бул аралыкта социалдык абал жакшырган жок. Мындай пикирлер эгемендүүлүктүн 20 жылдыгы майрамдоо алдында серепчилер тарабынан айтылат. Коомчулуктун баамында кызмат талаш, бөлүнүп жарылуу сыяктуу көрүнүштөр өлкөнүн өнүгүшүнө түздөн-түз терс таасирин тийгизип келди. Акыркы жылдары гана салыштырмалуу стабилдүүлүк орногону менен эффективдүү өнүгүү жолуна түшүү оңой болбой турат. Көз карандысыз Кыргызстан 26 жылда кандай ийгиликтерге жетише алды? Кандай кемчиликтерди кетирди? Бул боюнча кыскача кийинки материалда. 1991 жыл август айынын акыр чени дүйнө картасында Кыргызстан аттуу көз карандысыз мамлекет пайда болду. Советтер союзунун ыдырашы менен суверенитетке ээ болгон өлкө өзүнүн туусуна, гербине, баш мыйзамына жана улуттук валютасына жетишти. Эркиндикке ээ болуу эң чоң ийгилик болгону менен алдыда чоң жоопкерчилик турган. Бирок өнүгүү жолуна карай кадам таштагандай көрүнгөн жаш мамлекетте туңгуч президент Аскар Акаевдин жетекчилиги менен саясий сериал башталган. Акаевдердин үй-бүлөлүк башкаруусун кулатуу аракети ийгиликтүү аяктап, 2005 жылы Кыргызстандын туңгуч ажосу Орусияга качып тынды. Бийлик Курманбек Бакиевдин колуна өтүп, жаңы саясий режим орноду. Бирок көп өтпөй карапайым калктын үмүтү акталбаганы айтылып, экинчи президент да өлкөдөн чыгып кетүүгө мажбур болду. Ушундай кескин саясий окуяларды баштан кечирген Кыргызстан дүйнө элдерине митингдер көп өтүүчү, туруксуз өлкө катары таанылууга үлгүрдү. Албетте багы Кыргыз Республикасында эл менен бийликтин ортосундагы ажырымдын бирден бир белгиси бул ошол Кыргыз Республикасынын эки президенти, туңгуч президент менен экинчи президенттин өлкөнү таштап чыгып кетиши чындыгында өтө татаал маселе да. Кыргыз мамлекеттин эгемендүүлүгүндөгү багы тарыхка так калтырган өтө кара
так деп айтсак болот да. Бул аралыкта карапайым калктын жашоосу эч кимди кызыктырган жок. Ар ким өз тирилигин өзү билгендей аркалап, миграция менен гана күн көргөн өлкөгө айланганы туш тараптан айтылып турду. Акыркы жылдары гана өлкөдө саясий туруктуулук жолго коюла баштап, элдин жашоосу кескин жакшырып кетпесе да, жок дегенде тынчтык өкүм сүрө баштады. Көчөгө чыгып митинг менен эч кандай маселе чечилбейт. Ал эми көчөгө чыккандын алдында ар ким жаран өзү ойлонуш керек. Мамлекет үчүн эмне кылдым, лично өзүң эмне кылдың, эмне кылыш керек. Анан действительно алардын баардыгын эле тиги сындап эле анан тигиндей кылып атат, жаман жактарыбызды көрсөтүп ошондой кыла турган. Менимче бул мезгил уже өтүп кетти, азыр только иштеш керек. Мунун арты менен бир топ ийгиликтер да багындырылды. Өлкөнү дүйнөгө жакшы жагынан таанытып алган тармактарга көңүл бурула баштады. Коңшу мамлекеттер менен да тең ата сүйлөшүп, көз карансыздыкка кедергисин тийгизип турган көйгөйлөрдү чечүү колго алынды. Кыргызстан өзү мына ЕАП-тын составына кирди. Бул деген өтө жакшы нерсе. Мына анча-мынча жетишкендер менен муну акырындап барып бул нерсе өзүнүн ордун угун табат. Ал эми андан кийинки мынау дагы бир айтып кете турган нерсе, мына Кыргызстан илгери биз союзбанды билебиз, энергетика көз карасынын нелери бар эле. Ал дегенде ушу кошуна мамлекет аркылуу кетип, Өзбекстан аркылуу ал азыркы мезгилдерде мына бул дагы өзүбүзчө биз көз карандысы болуп, керек болсо эгерде баардык жакшы мына тесттерди орундарына коюп, мощностторун көбөйтө турган болсо, даже экспорттонго биздин толук мындай мүмкүнчүлүктөрүбүз бар. Бул аралыкта өлкө өзүнүн 29-чу өкмөт башчысына ээ болду. Алдыда болсо 26 жылдык көз карандысыз жашоодогу Кыргызстан эли жаңы өлкө башчысын шайлоо алдында турат. Саясат менен гана алектенип, элдин социалдык абалына көңүл коштук кылбаган ажоону тандоого карапайым журтчулук камданып жаткан кез. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, 7-чи канал. Ошто Таштандыдан аял кишинин башы кесилген сөөгү табылды. Үрөй учурган окуя боюнча шаардык ички иштер башкармалыгынын ыкчам тобу иш алып барууда. Бирок кылмышка шектүүлөр табыла элек. Милиция бул окуяга жалпы коомчулуктун жардам берүүсүн өтүнүүдө. Датка аймагында катталган эрте мененки саат 10:30 чамасында таштанды салынган контейнерден аял кишинин башы кесилген жансыз денеси табылган. Аны тазалык кызматкерлери таштанды жыйнап жаткан учурда көрүп калып, милиция кызматкерлерине кабарлаган. Тийиштүү кызматтар билдиргендей, аял кишинин денесин мийиздүү нерсе менен кескенге аракет кылгандыгы дагы маалымдалат. Каладагы Ош мамлекеттик социалдык университетинин бет маңдайындагы таштанды салынган контейнерден аял кишинин сөөгү оролгон абалда табылган. Кылмышкерлер өлтүрүлгөн аялдын сөөгүн улуттук көшөгө ороп, сумкага салып таштандыга ыргытышкан. Анда сөөктүн буту чыгып калгандыктан байкап калышкан. Тиешелүү кызматтар билдиргендей, анын денесин кескилөөгө да аракет кылгандыгы айтылат. Буга байланыштуу Ош шаардык ички иштер кызматы кылмыш ишин козгоп, ыкчам иликтөө аракеттери көрүлүүдө. Бирок шектүүлөр табыла элек. Ош социалдык университетинин каршысында турган таштанды таштоочу жайда белгисиз адамдын жансыз денеси жаткандыгы тууралуу Ош шаардык ички иштер башкармалыгына маалымат берген. Ал жерге биздин оперативдик иликтөө тобу менен жетекчилик барып кароо жүргүзгөн учурда чынында эле 40-45 жаштардагы аялдын жансыз денеси жаткандыгы аныкталган. Аялдын өздүгү бүгүнкү күнгө чейин тактала элек. Кошумча эле кетчү нерсе, аялдын жансыз денеси башы жок абалда болгон. Окуя катталган Курманжандатка аймагы студенттер шаарчасы деп аталып, анда жашоочулардын басымдуусу жаштар. Тургундардын айтымында буга чейин мындай үрөй учурган учур катталган эмес. Андыктан аял кишини мыкаачылык менен өлтүргөн окуя мындагы жашоочуларды кооптондурууда. Буга чейин эч кандай мындай случайлар болгон эмес. Аябай тынч район эле, студенттер мындай 9-10 деле бемарал басышып тынч эле жүрүшкөн. Эми билбейм, эми бул кандай неме болуп калганын биз деле түшүнбөйбүз. Кооптонуу болуп калды. Мусур таштаганда да бизге аябай мындай коркунуч болуп атат. Учурда аялдын өздүгү тактала элек. Ал эми шаардык милиция коомчулуктан жардам сурап кайрылууда. Эгерде кандайдыр бир шектенүү болсо, кабарлап коюуну өтүнүүдө. Кылмыштан кандайдыр бир кабары барлар же болбосо кандайдыр бир белгилерди билгендер болсо, Ош шаардык иштер башкармалыгынын нөмөт бөлүмүнө 102 телефон аркылуу байланышка чыгып маалымат берип коюңуздарды өтүнөбүз. Жыл башынан бери Ош шаары боюнча киши колду болуп өлтүрүлгөн 8 учур катталып, алардын баарынын бети ачылган. Буга байланыштуу кыш айларында май куюучу жайдын кызматкери мыкаачылык менен өлтүрүлгөнү
коркунучтуу кылмыштардын баштауына чыккан. Бул сыяктуу окуя 2015 жылы Борбор калада да катталган. Анда жаш келин күйөөсүн өлтүрүп, денесин жиликтеп, таштандыга ыргытып жиберген. Ал эми башын муздаткычка сактагандыгы аныкталган. Ага кылмыш иши козголуп, сот өкүмү чыккан. Гүлшейир Талантбек кызы, Нурсултан Абдыкерим уулу, 7-чи канал, Ош шаары. Бишкектеги спорт сарайдын жанынан террорчу болушу мүмкүн делгендер кармалды. УКМК канча адам кармалганы жана алар эмнеге шектелип жатканы туурасында маалымат бере элек. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин кызматкерлери Бишкектин чок ортосунан террорчу болушу мүмкүн делген адамдарды кармады. Бул тууралуу Спутник Кыргызстан агенттигине УКМКнын маалымат кызматы билдирди. Шектүүлөр 28 августта күндүзү Кожомкул атындагы спорт сарайынын жанынан колго түшүрүлгөн. Маалыматта канча адам кармалганы жана алар эмнеге шектелип жатканы айтылган эмес. Айрым жергиликтүү ЖМКлар кармалгандар көк жар конушунда милиция кызматкерин граната менен жардырабыз деп коркуткан террорчулар экенин жазып жатышат. Эскерте кетсек, 24 августтун түнүндө Кайгул милициясы документтерди текшерүү үчүн Ауязов көчөсүнөн мамлекеттик номери S8191AG болгон Nissan Presage үлгүсүндөгү машинаны токтоткон. Анын ичинде 4 киши отурган. Жүргүнчүнүн бири тапанчаны алып чыгып, милиция кызматкеринин башына такаса, экинчиси граната алып чыгып, жардырам деп коркуткан. Мындан улам укук коргоо органдарынын өкүлдөрү аларды коё берүүгө аргасыз болуп, кылмышкерлер из жашырып кетишкен. Кийин перехват планы жарыяланып, шектүүлөр издөөгө алынган болчу. Тамакка уулангандардын саны 212 кишиге жеткен. Текшерүүнүн натыйжасында 2300'дөн ашуун ишкананын иши токтотулду. Үстүздөгү жылдын 7 айынын аралыгында өлкө боюнча тамакка уулангандардын саны 212 кишиге жеткенин Саламаттыкты сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык, бул мезгил ичинде 66 уулануу фактысы катталган. Анын экөө коомдук жайларда болгон окуя. Министрлик акыркы убакта мурунку жылдарга салыштырмалуу массалык уулануу фактылары 2 эсеге азайганын белгиледи. Санитардык эпидемиологиялык коопсуздукту камсыздоо максатында тийиштүү органдар тарабынан текшерүү жүргүзүлүп, натыйжада жетекчилик кызматта иштеген 4167 кишиге айыппул салынган. Мындан тышкары 2359 объектинин иши токтотулду. Медициналык кароодон өтпөгөн 3890 адам ишинен четтетилген деп жазылат билдирүүдө. Текшерүүнүн жыйынтыгы менен 106 материал укук коргоо органдарына жөнөтүлгөн. 1 сентябрда Курман айт жана билим күнү белгиленет. Кыргызстандын 1 сентябр күнү Курман айт майрамы белгиленерин муфтияттын басма сөз кызматы билдирди. Буга байланыштуу кыргызстандыктар 31 август эгемендик күнүнөн баштап 4 күн эс алышат. Майрамга карабай 1 сентябрда мектептерде билим күнү белгиленип, чогулуш жана класстык сааттар өтөрүн билим берүү жана илим министрлигинен кабарлашты. Мектептерде сабактар 4 сентябрда башталат. Курман айт мусулмандардын негизги майрамдарынын бири. Бул күнү Сауд Аравиядагы ажылык сапарлары да жыйынтыкталат. Бирдиктүү мектеп формасы милдеттендирилбей калгандан бери ата-энелерде, мектеп жамаатыда ашыкча түйшүктөн кутулушканын айтышууда. Буга чейин билим берүү жана илим министрлиги социалдык теңсиздикти жоюу максатында бир түрдүү мектеп формаларын кийүүнү милдеттендирген болчу. Бирок тигилген кийимдер сапатсыз болгондуктан ата-энелердин нааразычылыгы күчөп, айрым мектептерди буйрутма алган ишканалар алдап кеткен учурлар да болгон. Бул окуу жылында окуучулар кандай кийинишет? Кабарчыбыздын материалында. Мындан 2 жыл мурда ата-энелер балдар үчүн мектеп формасын базардан эмес мектептен сатып беришчү. Кийим тигүүчү ишкана менен билим берүү мекемесинин ортосундагы келишимге ылайык көрсөтүлгөн өлчөмдөгү сумманы жыйнап, буйрутма даяр болгондон соң гана окуучуларга бир түрдөгү кийим берилген. Бирок ал мектеп формасынын сапаты, өңүтүсү окуучуга жагабы жакпайбы эске алынган эмес. Милдеттүү форма дегенде ал балага жагабы, ата-энеге жагабы, сапаты жакшыбы, размери чак келеби, ушундай проблемалар бар болчу да. Анткени сен барып кайра алмаштырып алып жүргөндө ал жерде выбор жок. Азыр базарда болсо өзүңө ыңгайлуу, баасы бир аз жогору болушу мүмкүн, бирок өзүңө чөнтөгүңө да ылайыктуу, балага да жаккандай каалаган форманы тандап аласың, бул жакшы. Деген менен бул окуу жылында да окуучулар каалагандай түстөгү ар түрдүү мектеп формаларын кийүүгө чектөө коюлган. Министрликтин сунушу менен ар бир мектеп өзүнчө бирдей түстөгү кийимди тандап алуусу керек. Баткен шаарындагы билим берүү мекемелери ак жана кара түстү тандап алышкан. Мында ар бир окуучу карашым жана ак түстөгү көйнөк кийүүсү шарт. Кыздарга, балдарга бир түстөгү анан айрым немелер боюнча, фасондор боюнча айрым көрсөтмөлөр бар. Ал ошону аткарыш керек. Анан ушул мектеп жамааты менен ата-энелердин кеңешинин ортосундагы чечим менен алар бир формага өтүшөт. Балдар үчүн
шым, кара шым, ак көйнөк, кыздар үчүн кара юбка, ак кофта кийинчи кабыл алынганда. Анан кийин ар бир баягы окуучулар формасы үчүн ата-энелерден акча жыюуга тыюу салынган. Учурда мектеп формаларын Баткен шаарындагы базарлардан сатып алуу үчүн бир окуучуга 2000 сомдон 3500 сомго чейин акча каражаты жумшалат. Сапаты жагынан чет өлкөдөн чыккан кийимдерге караганда ата мекендик өндүрүштөгү мектеп формалары алдыда дешет сатуучулар. Окуучуларга, балдарга кийим кылып атат. Мен ушуларга маслаат берет элем. Өзүбүздүн эле Бишкектин көйнөктөрүнөн алса деп балдар кыздарына. Себеби Бишкектин көйнөктөрү аябай жакшы. А биздин ата-энелер болсо ошо Кытайдын көйнөктөрүн, Туркиянын көйнөктөрүн алып атат. Аларга караганда Бишкектин көйнөктөрү сапаттуураак. Мектеп кийимдери. Буга чейин милдеттендирилген бирдиктүү форма баасы жагынан арзан болгону менен сапаты төмөн болуп, ата-энелер балдарына кайрадан окуу кийимин сатып беришкенин да айтышууда. Базарда окуу кийими кымбат болсо да, сапаты жагынан бир жылдык окуу мезгилине жетет дешет. Нургазы Жайнаков, жетинчи канал, Баткен өкүлчүлүгү. Казакстандын Көкпар оюну боюнча Кыргызстандык курама команда 4-1 эсебинде жеңилип калды. Финалга чыккан курама команда буга чейинки атаандаштарын ири эсеп менен артта калтырып келген. Бирок 27 август күнкү беттеште жеңилүү ызасын тартышты. Бирок бул коомчулукта түрдүү пикирлер менен талкууга алынууда. Көкпөрү боюнча Кыргызстандын курама командасы Казакстанда өткөрүлүп жаткан Көкпар оюнуна катышып, экинчи орундукту ээлеп кайтты. Бирок өлкө эли кызыл күйүрмандык кылып, Кыргызстандык команда биринчи орунду алуусунан үмүттөнүп турушкан. Ооба, калтырбай көрүп аткам да, Монголия менен ойноду, Беркилер менен ойноду, бүт көрүп аттым эле. Жакшы эле, баардыгы жакшы келет. Бул биринчилик талатты эле сүйүнүп отургам. Анан эле акырына казак туугандарга келгенде эле ошо болбой калышты балдар, көңүлдөрү деле настроениясы деле жок. Ал эми оюндун жүрүшүндө калыстардын калыстыгы жакшы болбой калды деген айыптоолор да айтылууда. Көкпөрүдөн караганда Көкпар бир топ өзгөртүлгөндүктөн кыргызстандык чабандестерди түйшүккө салды. Ушул сыяктуу кемчилдиктер кыргызстандык кураманы буттан тартты деген ой пикирлер билдирүүдө. Кыргызстандын улактыларын Казакстанга финалга чыгат деп булапа прогноз койгон да алдын ала. Анан биринчи башталган күнү булар атын такасын алып койсун деп Кыргызстанга ультиматум койгондо Кыргызстандыктар ачык айткан. Биз анда оюндон чыгып кетебиз, арыз менен чыгып кетебиз, дүйнөлүк чемпионатка катышпайбыз деп айткан. Андан кийин анан чыкпай калышкан булар. Тайказан мынандай эле чызык неме ириденубай экен. Тайказан болсо күрөш эми катуу болот, конкуренция да катуу болот да бул жерде. А жерде мыктынын мыктысы гана чыгат. Эми бул жерде баягы тептеги жерде таштап койгондо тээп чыгарып коюп атпайбы? Ушунусу калыстык болбой калат да. Интернет желесинде болсо кызуу сындар да айтылып калды. Орундук алдын ала эле келишилип акчага бааланган деген айыптоолор да басымдуулук кылды. Бирок бул божомолдоолорго курама команданын башкы машыктыруучусу кече жообун берди. Анда эч бир чабандес акчага сатылбаганын жарыя кылды. Биз жеңиш керек болчу. Бирок бул спорт, баарыңар туура түшүнгүлө ушул. Ошол эле Тайсон да жеңилген, ошол эле Мухаммед Али да жеңилбеген болбойт. Муну политикага аралаштырып алды. Анан дагы оюн бүткөндөн кийин бир журналистка кыз келип мага суроо берип кетти. Сатылып кеттиңби байке, эмне оюн болбой калды деп. Ошол кызды таппай калдым. Могул жерде турган кыргыздын силер ишенген эр азаматтарын саткындарга окшоштурабы? Жок, ошол суроо. Машыктыруучунун мындай билдирүүсүн айрым көрөрмандар да бышыкташат. Оюнда бир команданын сөзсүз жеңүүсү же жеңилүүсү дайым болбойт. Кээ бир учурда күчтүү тараптардан мындай ызага баткан учурлар спортто кенен кездешет. Ошол себептен мында түрдүү кыйкым издештин кереги жок деп билишет. Буга чейин 2016 жылдын 8 сентябрында Чолпон Атадагы дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында Кыргыз өлкөсүнүн курама командасы Казакстандын ушул эле оюнчуларын 15-3 эсебинде ири айырмачылык менен жеңип алган эле. Айбек Исабеков, Рысбек Жумабаев, 7 канал. Кыргызстандык футболчулар Казакстандагы турнирдин жеңүүчүсү болду. Кантык Абдышата клубунун футболчулары Казакстанда өткөн эл аралык турнирдин жеңүүчүсү болушту. Бул тууралуу аталган клуб билдирди. Таймаш Советтик жана казакстандык футболчу, атактуу машыктыруучу Антон Шохтун элесине арналып таразда өттү. Ага Казакстан, Өзбекстан жана Россиянын да командалары катышты. Финалда кыргызстандыктар Алматы клубун 6-0 эсебинде утуп алды. Мында улуттук командадагы Камалдин Ташиев мыкты коргоочу деп таалды.
Кино ары татал, ары терең искусство. Тартылған сүреттің чевері сүретші олса, тасманның чевері режиссер екендеге анығы емес пе? Алеме аны көркіні шығарған түрді бойықтыр бұл актерлар. Қырғыз кино индустриясы көп жылдардан кейін терең ұйқысынан ойғынып жандана баштағандығы бұл үлкөздің сыймығы. Бүгінгі күндегі қырғыз тасмасының айрым бірі Гүнгөй Тескей біздің кейінгі материалда. Өткін қылымдан 60-70 жылдары Төлемеш Океев, Болотбек Шамшиев, Геннадий Базаров жаңа башқа өңдіу қырғыз киносын аталары мұқты шығармаларын бірін артынан бірін жаратып, қырғыз киносын болып көрбігіндей бейіктіке көтер алышқан. Егемендерік жылдарында кино емес башқасына ақша тауылбай қиналып тұрған мезгілде қырғыз кереметті деп тарықта қалған Алдор қайта қайтып келгісі нерседе алыста қалған еле. В связи с приобретением независимости Кыргызской республики. Көз қырандысызды алғандан кейін қаражаттың жетістігінен қырғыз кино искусствосында өте қиын жылдар болды. 90-шы жылдардың башында кино тақыр еле тартылбай қалған. Кейін Ақтанарым Қуат Беш кемпері Маймыл деген бір-екі тасманы тартты. Ал эми 2010-шы жылдан тартып Кыргызстандың кино индустриясында бум башталды деп айтсақ болады. Мында жеке тараптар ири сумадағы өз ақшаларына тарта башташты. Ошентип азыркы учурда кыргыз киносунун абалы жакшыра баштады. Ошентип соңку жылдары кыргыз кинематографиясы кайрадан жанданып, сапаттуу тасмалары тартыла баштап, ийинсиреп калган кинотеатрларга кайрадан калк келе баштады. Албетте, тартылып аткан тасмалардын дээрлик көбү коммерциялык маанайда. Ошентсе да кыргыз киносу аз-аздан бутуна туруп өз жолун таап келе жатат деп айтууга толук негиз бар. Ал эми коңшу Өзбекстандын жана Казакстандын кинотармагы мамлекеттің қолдаусы менен өзінше бірі кино индустрия түзіп, ел аралық аренаға шығуда. Улы держава Орусия болса, кино тармағының өнігісін ақырқы жылдары қату көңіл бұрып, Голливуд менен тең тайласа бастады. Бірақ тілекке қарсы бізде мамлекет өз арабасын тартып, жеке киночылар өз арабасын сүйремен ғана алдыға жылуда. Ал эми актерлердің эмгек ақысы да қоңшы өлкөлерге салыстырмалуу өте эле аз екендігі ачуу чындық. Наши актеры, наверное, в бывшем Советском Союзе, как я думаю, что наша республика самая дешевая актерская сила. Мурдагы союз мамлекеттердин ичинен азыр биздин актерлор эң эле арзан күч. Мисалы мен кыргыз эл артисти көп эле кыргыз киносунда жана Давженко киностудиясында казак фильмдеринде тартылганмын. Киного тартылуу дагы бир күнгө ашып кетсе $100 төлөшөт. Бул дагы эң эле чанда учурда. Айтмакчы, тарыхый Курман Жандатка тасмасын тартууда актерлор $10-$20. Биздин акча менен 1,5 000 сом алышыптыр бир күнгө. Салыштырмалуу айтканда биздин кошуна Казакстанда эле актерлор өтө көп гонорар алышат. 2008 жылы режиссер Жолжаксыновдун Биржан Сал деген казак фильминде мен кичинекей эле бир эпизодто тартылдым. Болгону 2 саат убакыт короду. Ошого $1,500 төлөштү. Бизде за репетиционный деп төлөнбөйт. Аларда мисалы мен өзүм 2007 жылы Франциянын бир Тенгири деген проектсинде ойногом актер болуп. Алдын ала бир репетиция кылат, дагы бир ассистент режиссер. Ал бир 8 күн репетиция кылса тартыла тургонго чейин. 8 күндүктү ошол күнүнкү тартылганын жарымын төлөп берет. Кыргызстандагы эл арбын барып эң көп касса чогулткан кирешелүү тасмалар бир топ. Ал эми ал тасмалардын басымдуу бөлүгү жеке каражатка тартылгандыктан мындай учурлары чоң ийгилик десек болот. Президент помуш биринчиси 2012 жылы 16 июнда баштадык ошо Бишкекте. 6 айга чейин диск чыкканча эл тынбай келип турду. Ушу Манас кинотеатрдан менин эзимде ушу $57 000 акча алгам. Ошондо бир $115 000 акча түшкөн да. Ошентип өлкөбүздө болуп жаткан окуяларга экономикалык саясий абалга карабай кыргыз тасмасы өзүнүн уникалдуулугун жоготпой, кемчилиги менен бирге өнүгүү жолуна түштү десек болот. Тартыш турмушта айрым кыргыз кинорежиссерлору дүйнөлүк фестивалдарга катышып алдыңкы орундарды багындырып келиши, жаңы ысым, жаңы тасмалардын пайда болушу кыргыз тасмасынын чоң жетишкендиги экендиги талашсыз. Каныбек Темиров, Анархан Алтымышева, 7-чи канал, Бишкек өкүлчүлүгү. Сиздер 7-чи каналдын кабарчылары тарабынан даярдалган жаңылыктарга назар салдыңыздар. Алдыда эртеңки күндүн аба ырайы коштойт. Студияда мен Азамат Жээнбеков болдум. Кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.